Саламатсыңарбы, Деньги Фиништин айымдары, кандай, жакшы жатасыздарбы? Мына мен ишенип ишенбей ушул эмеге, оюнга жазылдым эле. Подружкамдын артынан, Атыр деген подружкамдын артынан жазылгам. 16-январда жазылгам. Артыман дагы ушундай подружкаларды, досторду жазып, 25-январда эле финишке чыгып калдым. Финишке чыкканда 102 персон. Посуда алдым, «Белый жемчуг» деген, абдан жакты. Мына андан көп узабай эле 30унда дагы бир финишти жаап, мына бүгүн 31инде мага Айка салып ийиптир момундай микроволновка. Карагылачы, жакшынакай, мына жаңы, мына упаковкасын ача элекмин. Биякта книжкасы, баары бар экен. Мына момундай микроволновка. Анан еще микроволновкага кошуп, мына момундай жакшынакай чайник салып ийишиптир. Абдан сүйүнүп атам. Менде чайник бар мындай толтура эле, бирок бул чайниктин мага эмнеси жагып атат? Могу чайникти карасаңар, момундай, мына ичин жууганга аябай удобный экен. Мына берки чайнектерде провод, бирдекелер бар го, колуңда кенен түшөт экен ичине. Мына көргүлөчү, ичи темир экен. Абдан мага жакты ушул чайник, эме экен, практичный экен аябай. Аечка, дагы бир жолу чоң рахмат сага, ушундай оригинал чайник дегенсиң. Чайнигиң действительно жакты мага. Могу микроволновкага жетишиме аябай сүйүнүп атам. Бар болчу, бирок мунум эми муну кайра жаңыдан колдоноюн деп атам. Ушуну организовать эткен айымдарга да чоң ыраазычылыгымды билдирем. Организовать эткен кыз келиндерге чоң рахмат. Кыздар, жазылгыла, коркпогула, ойногула. Мына көрдүңөрбү, мен январдын ичинде эле эки финишти бүтүрүп койдум. Буюрса, 16сында жазылгам, 2 жумада эле эки финишти бүтүрүп койдум. Анан менин артымда кыздарга, айымдарга да айткым келет: ойногула, кыздар, давайте бири бирибизге эме кылалы, жардам берели, жазылалы, алалы, ар бирибиз ийгиликке жетишели. Дагы бир жолу айымдарга, организовать эткен айымдарга, мен че то почему то Айканы эле билип атам, анткени Айка салып атат да мага, чоң рахмат, ийгилик силерге.